Саламатсыңарбы, балдар, маанайыңар жакшыбы? Анда эмесе сабакты баштайлы, жакшы маанайда, балдар. Балдар, бүгүнкү 23-октябрь, тема: берекелүү күз мезгили. Балдар, күз мезгили кандай мезгил? Азаматсыңар. Күз мезгили бак дарактар саргайып, сары жана кызыл түскө боёлгон мезгил, балдар. Азаматсыңар. Балдар, күз мезгилинде кандай мөмө жемиштер бышат? Силерге кайсыл мөмө жемиштер жагат? Анда эмесе айта кетели: алма, жүзүм, анар жана жер жемиштери. Балдар, силерге жаккан мөмө жемиштерден мен бир куплет ырдап берейин, анда кунт коюп уккула. Мен алмамын, алмамын, бакта өсүп калганмын. Жесең тоюп курсагың, шекер татат таңдайың. Балдар, келгиле, ушул мөмө жемиштердин баары менен тааныштык, балдар. Анда жер жемиштери менен таанышалы. Картошка, мына көрдүңөрбү, пияз. Дыйканчыл мезгил болот күз мезгили, балдар. Азаматсыңар. Бир жылда төрт мезгил бар. Ар бир жылдын мезгили өзгөчө, балдар. Күз баарына эле жакса керек, балдар. Азаматсыңар. Күз мезгили жаанчыл болот, балдар. Токойлордогу баардык жан жаныбарлар кышка кам көрө баштайт. Келгинди куштар учууга даярданат. Азаматсыңар. Балдар, келгиле, эмки сабакка чейин күз мезгили жөнүндө баарыңар бир куплеттен ыр ырдап даярдангыла.